Адаттан тыш арт эстелик. Чоң Кемин өрөөнүнө коюлган чоң кетмен бир нече күндөн бери элдин көңүлүн бурууда. Биз турган Чоң Кемин өрөөнү, менин артымда көрүп турган бул чоң кетмендин орнотулганына 3 эле күн болуптур. Узундугу 18 метр, бийиктиги 3 метр экен. Жергиликтүүлөрдүн айтымында, бул атайын эмгектин символу катары орнотулган. Эме менен жасалган, темир менен. Каяктан жасатылыптыр? Астанадан. Казакстандан. Казакстандан. Аябай калың экен, э? Эмеге мен муну эмеден көрдүм, бирөөнү уккан жокмун дагы, интернетте сижу и это. Бул эстеликти Казакстандын Чымкент шаарындагы сүрөтчүлөр тобу иштеп чыккан. Эстеликтин жалпы салмагы 3 тоннага жакын. Анын темир бөлүгү 1,5 тоннадай. Сабынын узундугу 20 метрге жакын. Негизги максат — дыйкан эмгегин даңазалап, элди иштермандыкка үндөө. Мына бул жакта турган Кыргызстандагы эң чоң шайман кетменибиз. Бул 31-декабрда, жаңы жыл күнү биздин Чоң Кемин өрөөнүнүн тургуну Апин Тойчубаев атабыз койду. Бул азыр биздин өрөөн боюнча дүңгүрөп, эксклюзивдүү жаңылык болуп атат. Бишкектен бери келип көрүп атышат. Чоң Кемин элинин баары кубанып, ушул кетменге кызыгып, күнүгө где-то бир 50дөн 60тан ашык киши келип көрүп атат. Чоң кеминдиктер дыйканчылыктан сырткары тоо туризми менен алектенишет. Кооз жаратылышка катарлаш чоң кетмен сырттан келген туристтерди өзүнө тартат деп ишенет жергиликтүүлөр.